Салам достор, доктор Чопон экөөбүз биздин дарыгер, эндокринолог, диетолог, нутрициолог биздин клиникада кабыл алат. Силер болсо менин каналымдасыңар, сулуулук, жаштык жана айымдарга бүт керектүү нерселердин баары жөнүндө кеп кылабыз. Бүгүн бактылуулуктун гормондору жөнүндө сүйлөшөлү. Доктор, бактылуулуктун гормондору болобу? Албетте болот. Бактылуулуктун гормондору 4 негизги гормон болот. Бул дофамин, окситоцин, серотонин и эндорфин деген. Дофамин, окситоцин, серотонин, эндорфин. Тамак жеп или бир керектүү витаминдерди ичип пайда кыла албайбыз. Бул деген биздин бул гормондорду пайда кылуу үчүн биз өзүбүз аракет кылышыбыз керек. Биз өзүбүздүн кылган аракетибиз, бирөөгө кылган мамилебиз, анан өзүбүздүн ой жүгүртүүбүз, өзүбүздүн ниетибизге жараша сезимтал гормондор десек болот экен, ооба. Ошол жакындарыбызга кылган мамилебиз менен гана ушул гормондорду таба алабыз. Эндорфин бул оору болгондо ошол гормон бөлүнүп чыгат. Биз эгерде спорт менен машыгып, чуркап келгенибизде ошол денебиздин оорусуну сезебиз го. Ошол сезгенде ушул гормон бөлүнүп чыгып, ошол биз ошол оорудан жабыркабастан тескерисинче ошол оорудан рахат алабыз. Биз чуркадык, бизге полезный болду деп. Оору десе ойлогосуң, ооруп калсам эле ошо эндорфиндер чыгат экен деп. Жок, бул бөлөкчө бизге пайдалуу ооруган десек тура болот да, мышечная боль. Эгерде терминде тура которсок, спорт менен машыкканда кадимкидей экстаз, кайф, наслаждение, рахат, билбейм, кумарлануу десем деле болот. Ошондой аласың, мына ошондой эндорфин чыгат экен, Анан адреналинди? Дофамин бул ушул кандай десем, жеңүүчүнүн гормону десек деле болот. Бир нерсеге, бир ишке план коюп туруп, ошонун үстүнөн жакшы иштеп, ошону ийгилигинен көргөндө, ошол дофамин бөлүнүп чыгат. Андан өзү бактылуу сезип калат. Ошон үчүн ар бир кылган ишке мындай кичинекей нерсеге деле кубануу бул ошол дофаминдин негизинде болот да. Бирок ошого биз өзүбүз деле күнөөлүүбүз да, кичине нерсеге деле мындай канааттанбайчы. Аны биз ошого кичине нерсеге деле сүйүнүүгө өзүбүз ушундай аракет кылып, ошого мындай шүгүрчүлүк мамиле кылышыбыз керек. Эртең менен шашпырып жумушка, маршруткага жетишпей, анан эптеп маршрутка тыгылып кирсеңер деле дофамин чыгат турбайбы? Ошондо да сүйүнүш керек, достор. Жашоонун ар бир моментинен, ар бир мүнөтүнөн рахат алганда, ошондо дофамин бөлүнүп чыгып, бактылуу сезесиз. Дагы гормон окситоцин. Окситоцин бул жөнөкөй тил менен айтканда, бул кучакташуунун, жакындашуунун гормону. Сүйгөн адамы менен болобу, же эне менен бала болобу, дайыма кол кармашып, кучакташып, бетинен сүйүп, ушинткенде ушул эң көп ушул моменттерде окситоцин бөлүнүп чыгат. Бул өзүнчө дагы ошол бөлүнүп чыкканда жанындагы жакын адамда ишенич пайда болот. Ошол ишенич, ошол кучакташып, же болбосо сүйүшкөндөр болсо, жанагы жакын отношенияда болуп, мамиледе болгондо, ошондо гана бири-бирине ишенүү, ошондо дагы мындай удовольствие дегендей. Балдарыңарды көбүрөөк колунан кармагыла, ноутбук колунан кармап, кучактап, сылап, сыйпап, жолдошуңарды көбүрөөк бетинен сүйгүлө, жүзүнөн сүйгүлө. Ошол бул гормондор өзү мээден бөлүнүп чыгат. Мээден бөлүнүп, мээ деген өтө уникалдуу да. Любой эле нерсени анализдеп, обработка кылат да. Ар бир жасаган ишибизгечи гормон бөлүп анализдеп туруп, эгер ошол позитивный болсо, сразу ошол бактылуулуктун гормондоруну бөлүп чыгарат. Эгер ичибизде жаман ниетибиз болсо, анда ал бөлүнүп чыкпайт. Сыртыбызда калп эле күлгөн менен ичибизден бактылуу болобуз. Акыркы гормон кайсы эле? Серотонин бул кандай десем, гормон лидерства. Бул жанагы
үй бүлөнүн арасында, досторунун арасында, жалпы эле жакын адамдарынын баардык эле адамдардын арасында лидер болуп, ошолорго сөзү өтүмдүү болуп, аксакал болуп, анан жанагы авторитети болуп, ошол адамдардын сыйыны жана жанагындай урматтагандарын көрүү, бул ошол адамга ошондой өзүнчө эле бир бакыт тартуулайт да. Серотонин ошондо. Демек, биздин политиктердин, саясатчылардын баарында серотонин аябай көп экен. Ошон үчүн алар аябай бактылуусуз экенсиздеринчи. Өзүнө мындай довольный сезишет да, ошол серотонин. Обладание властью, да? А эми доктор, эң негизги мындай суроо, мейли бактылуулуктун гормондору деп атабыз, окситоцин кучакташсак, өбүшсөк, балдарыбызды жакшы көрсөк чыгат экен, серотонин жанагындай бийликке жететсе чыгат экен, ошон үчүн жан табаш серотонин алгысы келген деп отура болот. Жанагы дофамин, дофамин бир жакшы бир нерсе кылып ошого сүйүнсөм чыгат экен, ага чейин дагы бир гормон, окситоцин, дофамин, серотонин, эндорфин. Эндорфин ошол обезболивающий эффект болуп экен. А ошол гормондор бактылуу бизди кылса, биздин организмибизге кандай пайда? Жүрөк ооруларын, нерв ооруларын алдын алуу, бул профилактика. Канчалык биз бактылуу гормондорду көбүрөөк өзүбүзгө иштетип чыксак, ар кандай нерсе менен, ошончолук биздин организмибиз жакшы иштейт экен. Ошончолук биз айлана чөйрөгө болгон мамилебиз өзгөрөт экен, ошончолук айлана чөйрө бизге кайра ошол бактылуулукту кайра 10 эсе берет экен. Жашоо деген бумеранг, жашоо деген бир тоголок нерсе да, земля не квадратная, земля круглая дегенде. Ошон үчүн бактылуу гормондорду бизге керек экен. Бактылуу гормондорду көбүрөөк чыгарганга аракет кылышыбыз керек экен. Албетте, өзүбүздөн гана эме да, көз каранды. Жөн эле үйдө жатып, буту сунуп жатканда бактылуулуктун гормондору бөлүнүп чыкпайт. Бактылуулуктун гормондору мындай көп убакытка чейин бөлүнүп чыга бербейт. Бир кандай бир секундада деле бөлүнүп чыгып, кайрадан түшүп. Андан кайра ошол гормондун ощущениясын алам деп, буга бир жетишкендикке бара берет, бул сонун. Кудай деле аябай мындай биздин организмибиз ушунчалык тура, жасапы тура мындай коюлган экен, бул чоң система. Эгерде дайыма эле бактылуу гормондор чыга берсе, адам өнүкмөк эмес, өсмөк эмес, анан адам өсүш үчүн мына кичине порциядан берип коет, анан кайра ошол ощущенияга кайра жетем деп, кайра ушундай жакшы нерселер кыла берет экенбиз. Рахмат, доктор, аябай сонун болду. Мен медик болсом деле, эндокринологияны өткөнүбүзгө канча болду, мен деле унутуп койдум. Мага да аябай сонун лекция болду. Комментарий жазыңыздар, достор. Биздин докторго комплимент айтыңыздар, суроолоруңуздарды бериңиздер. Сөзсүз эмки теманы, силердин суроолоруңар эң көп кездешкен теманы коюп айтып беребиз.